Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучуларыбыз, көрүүчүлөр, күйөрмандар! Эң биринчи катталуучуларыбызга өзгөчө ыраазычылык билдирип кетебиз, себеби бизге подписаться болуп катталгандыгы үчүн. Бүгүн аптанын ишемби күнү, биз Баткен облусу, Кадамжай районуна караштуу деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктик Хайдаркан, Айдаркен шаарындабыз. Аптанын ишемби күнү базар болот. Мына, кире беришинде, мына, билеттер, 200дөй билеттер калды. Биз кийинки турга да даярдыктарды кылып, азыр машиналарды таап, съемкалар кылгандан кийин сиздерге биз эмелерди кылабыз, оюнду жакшы кылып өткөрүп беребиз. Мына, сонун белектер коюлган: мешалка, чогоргуч, тико, 105 приз. Бу жерде холодильник бар, телевизор, микроволновка, духовка, акчалай белектер, плита, шамалдаткыч, эң мода мынау скутер. Кадамжай Медиа Ютуб каналы, мына, WhatsAppка чала бересиздер. Ошондой эле бул жакта Толкун акебиздин чайканасы, мына, Элхан кафеси дейт. Ушул жерге да келип чай ичип кетиңиздер. Мына, кызыктар Кадамжайдан, кайсыл жерден алышты, Хальмендон алышты. Ушул видеодон арасынан көрсөңүздөр болот. Рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Сиздерге арналган бул жарнамабыз жер жөнүндө болот. Биз азыр Марказ айыл аймагы, Көк Дала айылындабыз. Аэропорт деген жерден бурулуп киргенде, жолдон өтө алыс эмес жерде 10 сотых жер сатылат экен. Мына, ушул жер, бул жагы ушул негизги жол, жолдон 5 мүнөттүк эле. Бул жака кирип келесиздер. Суу кенен 10 сотых жер, кызыл китептери бүт баардыгы бар. Мына, төрт пушток тегиз жер, документтери бүт баары жайында. Үй салып, үй куруп жашасаңыздар болот. Баасы 950 000 сом, кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып байланышыңыздар, жер издеп, жер алам деп жүргөндөр. Ошондой эле ушундай өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Каналга катталыңыздар. Бир, эки, үч деп микрофон текшеребиз. Буюрса, баары жакшы иштеп атат деген үмүттөбүз. Күн өтө суук экен. Мына, караңыздар, бул жерде эртең менен спортивка кийип алып жүрөбүз биз, бирок Айдаркен шаарынын көпчүлүк тургундары мындай көнүп калышкан. Мына, көрдүңүздөр, ассалам алейкум, футболкаларды кийишип, муздашпайт экен. Бир четтен баштайбыз. Канча шаптоолор, ака? Азыр келди булар. Мына, биздикилер мына жакта. Биздин Канчадан? Медиага чыгарасыңбы? Ассалам алейкум. Мына, быйылгы ушуну алып келдик. Чоң ак өрүгү 70 сом деп атат, малинаны 170 деп атабыз. Токтоң. Ар түрдүү меме жемиштер. Баба, сүйлөң эми, кармап туруп эми сүйлөңүз. Алло, ассалам алейкум, туугандар. Мына, быйылкы сезондогу бышыкчылыгыбызды дыйканчылыкка алып келдик. Мына, базардын көтөргөнүгө сатып атабыз, 70 сомдон, 50 сомдон сатып атабыз. Малинаны 170 деп, 160тан сатып атабыз. Ошо чоң рахмат эми, ошентип соодагерлер, иштери ийгилик болсун. А сен камера тарткан жигит үкүмөт дагы, операторго чоң рахмат. Кадамжай Медиа Ютуб каналына катталып коесуздар деңиз. Рахмат сизге дагы. Кайсыл жактан болосуз? Орозбеков айылынан. Видеодон уялбай, качпай сүйлөп бергениңизге рахмат, соодаңыз берсин. Наоборот, жакшынакай эмеспи? Ушул акебизден келип алыңыздар. Мына, үлгү болдуңуз видеонун башына. Клубникалар канча, канчадан? 150 сомдон экен клубникалар. Могу, здрасте, извините, можно я съемку делаю? Ой, айдарканский, осторожно. А шабдалар канчадан? 100 сом. Бул эмне деген алма? Olma, çay olma. Чай алма. Ой, эй, прям мазали го бул. Мына, эжебиз. Так, жүзүм канчадан? Üzümler 100 so'm. Өзүңүздөр Айдаркенде пышырдыңыздарбы? Тамаша. 100 сомдон экен. Помидор канчадан? 50 so'm. Жакшы, жакшы. Коондар канчадан? 200 so'mdan tanlab olaver. Жакшы, базарыңыздар берсин. Ушул эжелерден келип алыңыздар. Мына, продукталар бир катар сиздерге көргөзүп кеттим. Бул жагы болсо ачык гилас экен. Мына, ачык гиластар канчадан, эже? Ачык гиласыңыз канчадан? Эч ким жооп бербейт. Гиластарыңыз канчадан, эже? Ачык гилас, сары гилас, кокон гилас. Аха. Биз мына гиластан экенбиз, аябай даамдуу ушул. Чындап айтам, бул ширин. Даамдуу. Вареньяга как бал болуп калат бул асал. Ачык гилас канча дедиңиз? 60 сом. Сары гилас 50 сом, кокон гилас эмес экен, кокон гилас дейин десем. Ушундан бирөөнү ооз тийип көрөлүчү, эже. Что-то кичинеси. Канчадан булар? Кыйгыл экен, бирок өтө даамдуу экен. Каякта пышты булар? Чечме, чечмеде. А, чечмеде гиластар пышты уже, а? Малиналар канчадан? 150 сомдон экен. Эже, кандай интервью берип коесуз? Меңиз, кармаңыз. Кайсыл жактан келдиңиз? Мен Чечме айылынан келдим. Ана Самарканд гиластар пишип калды, энди ушуларды алып келип, энди барынча сатабыз да, энди элдерге кызмат кылайлы деп. А, алып келдиңиз да сиз, а? Мен алып келдим. А, жакшы. Төрт Жашыңыз элек. канчада, апа? 59да. 59, а? 100гө кириңиз, ылайым. Бар болуңуз. Ушинтип Айткен. күлүп келиңиз. Ушундай күлүп, ушинтип базарларда күлүп жайнап жүрө бериңиздер, а? Базарыңыз берсин кыскача. Рахмат видеодон уялбай, качпай сүйлөп бергениңизге. Мына Айдаркен, анакей болбосо мына Айдаркен шаарынын, ошондой эле Айдаркен бул жакта сырт, бел, Жанкоргон, дагы эмне деген айыл бар? Шакшак деген. Кыскасы, ушул айланада жашаган элдердин баардыгы рахмат, видеодон качпай. Но бирок арада анча мынча болот момундай. Так. Менби? Телевидениеге чыгасызбы? 100 сомдон берем сизге. А? Ассаламу алейкум. Мынау биздин дос болот. Азыр келеме? Гүлбек. Урматтуу, о, мына. Пияздар канчадан, ака? Я. Картошка, сабиз, пияз канчадан? Баалары канчадан, пулдары? Картошка, сабиз, пияз 100 сомго 5 килограммдан экен. Коркпой эле коюңуздар, бул сиздерге плюс болот кайтып, наоборот. Айдаркенге биринчи жолу келдим 1,5 жылдачы. Клиентиңиздер келет сиздерге. Каламжа медианы көргөнсүзбү? Бул жагыда да базар. Келиңиздер, бир бас сиздерге көргөзүп кетейин. Мен азыр барып соодагерлерди, сатуучуларды жүрөгүн түшүрбөй бир катар көрүп кетейин. Айдаркен шаарынын тургундары көпчүлүк алыста жүрөт бизде. Помидор канчадан? Баклажанчы? 50 сомдон помидор, баклажандар ham 50 сомдон экен мына. Мен бүгүн сиздерге как саякат, сиздерге базарды айланып, кыдырып көргөзүп кетем. Мынакей болбосо Айдаркен шаары деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктикте. Бул жагынан түз басып туруп сол тарапка, могул жактан жүрсөңүздөр, Гауян деген эс алуу жайы бар. Ошол жерден дагы эс алып кетсеңиздер болот. О, коондар караңыздар. Канчадан килограмм, ака, коондар? 60 сомдон экен, а? Каяктан келди булар? Бул немеден келди бул? Оштон келди, Оштон. Силер ага. Карызыңыз көп ака? Карызыңыз барбы? Неге? Эч кимден мында проблема жокпу? Эмнеге тартпа дейсиздер анда? Тартмай кыласың. Айдаркендиктер көп сурап атат да, бизде чоң аудитория бар да, YouTube каналга. О, не атакка колдон. А? O birinchiga boring, aka, menikini tartib bering, aka. Bu birinchiga boring. Бизди базарды тартып чыгарып койчу деп суранышты да. Yuring, aka. А так кыжалат болбоңуздар. Жүрүң, кеттикпи? Ассаламу алейкум. Bozorni tartib bering, aka. Адамдар кээде ушундай түшүнбөй калат. Кээ биркилер кредити бар, кээ биркилер качып жүргөн болушу мүмкүн. Ошондуктан биз тарта албайбыз. Айдаркен базарын кеңейтиш керек. Айдаркен базарын кеңейтиш керек. Басууга мүмкүнчүлүк жок болуп калат. Басканга мүмкүнчүлүк жок экен чындыгында. Караңыздар, азыр мынакты кыргыз менен мындайга басышка туура келип калат экен бул жерде да. Азыр дагы эчтеке эмес, дагы бир 10 минут, 20 минуттан кийин адам батпайт дейт. А, ошону дагы экинчи сериясын тартайлы, а? Мына ушул доска да рахмат. Абдыш досум, э? Мына көптөгөн нерселерди тизип алып келиптир. Ооба. Бизби? Жөн эле, э? Неге өчүрүп таштайлы? Ошентип элеби? Ака, сизге түшүндүрөйүнбү? Общество жерде, мисалы, сиз мына сатып атасыз, а? Мен Кадамжай медиа деп бул базарды 5 жылдан бери тартабыз да биз. Бирок сизге окшогон адамды биринчи жолу азыр жолугуштуруп атабыз. Сиз ушул жерденсизби? Эчтеке эмес, жей бериңиз да. Сиз азыр караң, YouTube'да көрдүңүз, а мына адамдар өтүп атат, эмнеге булардан уялбайсыз, анан YouTube'га чыкканда жегенден уялып каласыз? Жок, мен тартпай кое албайм дейм. Мына адамдар сурап атат, адамдар мынтип тарт дейт. Айдаркендин сиз каяктан болосуз өзүңүз? А ушул жердин местный экенсиз го, мейли анда жапайы болосуз. Койгулачы, ушинтип айда жылда бир кесе ушинтип жапайылыгыңар көрсөтөсүңөр, анан кийин тартпай коебуз. О, сенин өзүңдүн жердештериң базарды бир тартың таксыр барып дейт, чыгарың дейт. Сага келет бул жерде соода кылып. Ё-моё. Маза кылай. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул неме? Ака, сизге эң биринчи суроо, эмнеге ушул адамдарга качан үйрөтөбүз ушу мени тартпа дегенди? Эмнеден уялышат? Эмнеге мындай? Аста аста, секин секин урганы. Сүйлөң. Эмне? Базардан эмне жетишкендик болду? Ама нарса жетип атат. Эмне жетишпестик болду? Болуп турмайлы. Капусталарыңыз канчадан? Сүйлөң. Капуста штугу 40 сом. Микрофонду жакындатып алыңыз. 40 сом. 40 сом, а? Болгарскийлер тартып кетти. Болгарский манабысы 120, манабысы 50, 60 сом. Өрүктөрчү? Өрүк 60 сом. Буларды баардыгын сиздер пока Айдаркенде пишемек алып келесиздер да? Ала келебиз. Калмиян, кызыл кыя. Ана укажан. Маш акемден келип алыңыздар эми. Просто мен дагы кичине нерв мындай болуп калган, ол дос. Дос атак, жиниң кебесин эй. Местный эле экенсиң го. Аз гана жүрөлүчү. Ушундай кээде приключенияларга көбүрөөк такалып калабыз. Баары бир арада чыгат да. Адамдар өтсө уялбайт, бирок YouTube'га тартсак уялат экен. Мына жерде менин Бабур деген досум бар. Бул базарга шашпайраак келесиздер. Саат 10до ачылып баштайт. Себеби бул жер суук жер. Эртең менен келип алсаңыздар, суукта кыйналып каласыздар да. Ассаламу алейкум. Кандайсыз анан? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Эмнелер сатасыз бул базарда сиз? Азыр келем. Тамаша. Суу кокус сулуу чайын ушундай сөз берип калабыз эжелер. Так что даяр туруңуздар. Мындай интервью алып калабыз. Сөздөн качпаңыздар. Сиздер деген биздин проект, сиздер деген биздин Айдаркендин плюс жактарын көргөзүшүңүздөр керек. Ошондуктан Айдаркенде ушул жерге келгенде Гүлнара эжебиз мына жерде жакшы материалдарды сатат. Жакшы скидкалар кылып берет. Биздин Кадамжай медиа YouTube каналынан көрүп келдим десеңиздер. Гүлнара эже, кандайсыз? Жакшыбысыз? Иштеп атасызбы? Ушул эжеме келесиздер. Гүлнара эжем зор да, видеодон уялбайт. Ассаламу алейкум. Канчадан болду күрүчтөр? Сүйлөңүз, видеого чыкпайсыз. Жакшысызбы? Күрүчтөр эң жакшысы 250. 250? Ооба. Андан кийин айта бериң, Андыжан, 180-лиги бар, 170-лиги бар, 150-лиги бар, 100 сомдугу. И ошондо сиздерде торговый менен эле бирдей цена сиздерде. А даже торговойдон арзанбы? Видеодон уялбайсыздарбы? Мен наоборот плюс эмесмин, мен ушул жерлерден алыңыздар деп чыгарып коем да. Майли. 1,5 жыл болду эже. Ассаламу алейкум деп. Торговыйда кандайсыз ака? Ушул акадан келип алыңыздар, чыгарба дейт. Чындыгында торговыйдан даже арзан дейт күрүчтөр. Караңыздар. Чындап кечээ мен мынау Андижан, Взрос, дагы эмне күрүчтөрдү 180 деп. Кечээ среда өттүм да ошол жаккачы. Азыр угуп таң калып атпаймынбы? Даже сиздерден, наоборот, кымбат болуш керек. Высокогорный болупчу. Базарыңыздар берсин, э? Акам болот. Билеттер келди. 200 та калды. Биякта тико бар, цемент аралаштыргыч, холодильниктер, толтура нерсе бар. Азыр алып келем. Саңыздар. 22, 23. Ассалому алейкум деп, мана ушу досума мен жылда келем. Кандай? Досум. Денсаулыктарың жакшыбы? Иштериң жакшыбы? Түзүкпүсүң? Айдаркен шаарында мондай майда чүйдөнү бабыр болсун сатат. Кандай, досум? Ден соолуктар, үй ичи, бала чака тынчпы? Алып атасыңбы? Мени күтпөдүңбү да бүгүн келет деп? Мен сага сюрприз кылдым да. Кайчтабы бияк? Ассалому алейкум, Ашта. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Келдиңиздерби? Базар ачтыңыздарбы? Ат жакшымы? Кана? Досум, карма энди. Колго карма. Бир катар айтып кетем. Балтаң канча? Балта 1200дөн баштап 500 сомго чейин. Лопаталар. Лопаталар 300, 320, 350 Мынау зор чейин. Нерсе мынау. Кайтеше дейми дейттер буну? Кыргыз балта дейт. Кыргыз балта, а? Канча бул кыргыз балта? 800. Кетмендериң. Кетмендер 200дөн баштап 550ге чейин. 500гө чейин, а? Ооба. А эме, сүт машина канча? Сүт машина 6000. Микрофонду өтүрөөк көтөрүп сүйлө, досум. Сүт машина 6000, арзан кылып беребиз. Бир жыл гарантиясы бар. Бир жыл гарантиясы бар деген. Сүт машина бузук болсо, ондо беребиз жерде. Бузулса, оңдо бересиңер. Орокторуңчу? Ороктор 130, 100, 150. 130, 100, 150, а? Рахмат, досум. Аз гана болсо эми неме берип сүйлөйүн азыр. Сүйлөй берсек, бетте азыр сөз көбөйүп кетет. О, шашлыктын эмеси эмне бул? Мангал, мангал, ооба. Канча ал? 1000 сом. Как раз жайкы сезон, а? Оянга чыкканда, шашлык кылганда керек. Мындай жиптер бар экен, казыктар. Айдаркенде адашпай ушул жерге келип, бул жак аштам, бул жак досум. Таанышканыбызга, досум, уже мына 5 жыл болуптур. Тынчпысың анан? 5 жылдан бери бул досубузда ушинтип катташып турабыз, Айдаркен шаарынын тургуну. Буягым сага карайт, а? Ушул жерге келип алыңыздар. Абдестелериң канчадан? 330. Калбырлар. Калбыр 400. Мына машинени сен алдыңбы? Ооба. А, молодец, красавчик, өсүп кетипсиң, досум, а? Бай боло бер, досум. Челектериң канчадан? Челектер 100 сом, 150. Челектер 100 сом, 150 сомдон экен. Кыскасы, ушул жерге келесиздер. Азыр бир буяк тартып коеюн, азыр келем, а? Болду да. Биякта Көрүнгөндөй болду. 1,5 жыл алдын ушу төшөктөрдү тарткан эдим да. Кандайсыз, эже? Жакшыбысыз? А, кармаңыз. Өзүңүз чыкпайсыз. Төшөктөрдү бир катар айтып кетиң энди бааларын. Кудайга шүгүр, үкө жакшы болсун. Маналарды биттаси 1000 сомдон, төрттасы 4000. Булар ham shunday. Manalar 1500dan. Manalar. Bular ham жакшы. Manalar 2,5 metrlik. Bular 1500dan, 750 сомдон. Мананын бир үчтүгү 1400. Жуа, неме, жубаса 2800. Канча дедиңиз көктөр? Маналарды биттаси 1000 сомдон. Төрттаса 4000. Мана бакмалдар мана 3500dan. Наркы ашып кетти азыр. Заказ аласыздар да. Заказ алып септигебиз. Ким сеп заказ кылса, заказга септигебиз. Төшөк. Номериңизди жазып койбойсузбу? 16 0 80 Дагы бир жолу оозеки айтып кетиң. Жакшы кылып. 07 72 булайын 16 03 89 телефон номерлар. Заказ алабыз. 72 менен 16 03 89. Рахмат. Туулган Эжеке. күнгө. Мен көп жыл кебедим эле бул жаккачы. Келбейсиз болсо. Анан бир сагынып келдим, ушул көптөгөн Айдаркен шаарынын тургундары тарт депчи. Рахмат, базарыңыздар берсин. Базар эми башталды. Бир катар көргөзүп кетели бул жакты. Бул жагында кийимдер сатат. Бирок мен бул жерде бир аз кыйналып калдым. Көрүүчүлөр, себеби көптөгөн адамдар дагы эле видеого үргөн эле экен. Ошондуктан кичине кыжыр мыжыр чыгып кетиши мүмкүн. Аракет кылабыз. Ассалому алейкум. Кандай, досум? Эң кымбат апаларга шакегиң канчадан? Кайсын көргөзөсүң? Булар эми жөнөкөйлөр. Жөнөкөйлөр, алар канчадан? Алар 200дөн. 200дөн. Алтындарың барбы? Алтындар ой. А, буякта. А, болду. Кыскасы, базар мына. Айдеркен базары. Көпчүлүк сагынгандарга бүгүн как кино кылып сиздерге бир көргөзүп кетейин. Ассаламу алейкум деп, досубуз да футболкаларды алып тизип баштады. Ой, канчадан, ака, футболкалар? Канча миңден башталып, канчага чейин? 350дөн 1000 сомго чейин. Арзаныраак экен, а? Кире бериште ушул доско келип ала бересиздер мына. 350дөн 1000 сомго чейин. Ким жакшы жооп бергендерди мен сиздерге көргөзө берем, ошол жерден алыңыздар депчи. Бир аз жанагыга көңүл бурбаңыздар, мен жана бирөө менен бир аз тартышканым себеби түшүндүрүшкө аракет кылдым. Мына бүгүн сиздерге как саякат менен баардыгын, ар бирин могу канча, могу канча, могу канча деп сураганга бир аз убакыт эме тар. Бул жакта бут кийимдер, ошого мына жакта дагы жакшы оңдоо иштери жүрүп жатат экен. Ой, микрофон тагып алайын. Мына көрдүңүздөрбү? Эже, бул жактагы эртең ряд болот да? Элешип алганбы? Жок, эми мындай кийимдер тизилип эме болобу эртең? Жакшы, барыңыздар онда. Мурда жок болчу. Кыскасы, эмне болсо дагы мына бир аз жылыш болуп, базарда чоң оңдолуш болуптур бул жакта. Ошо жагын айтайын дедим да. Бул жакта болсо даараткана, мына бул жака кирип. Мына сиздер менен 20 мүнөт бирге чогуу болдук. Акырындык менен оңдоо иштери жүрүп жатат экен. Буюрса, мына асфальттарыбыз тегизделет, түзөлөт дегендей. Менен аны оңдоң, муну оңдоң дегенден алыспыз. Ошондой болсо дагы сиздерге айтып көргөзүп кетебиз. Кысымтип аралап аралай бересиздер. Так, мына каналга катталып коюңуздар.